Жалгыз гана өзүңүз, я Алла, я Алла, өзүңдүн убадаңа таянып, я Алла, чын жүрөктөн сурасаңар, бербей койбойм деген убадаңа таянып суранып жатам. Я Алла, ушул биздин ашар жетекчисин жетектеген Али Акбардын жүрөгүнө ыйман берчи, жолун аччы, я Алла, жолун аччы. Бүткүл мусулманга үйү жокторго үй берем деп жакшы максатта ачкан, жакшы максатта иш баштаган ишине ийгилик берчи. Я Алла, бүткүл ааламдардын падышасысың. Я Алла, сен берем десең, бүткүл аалам каршы чыкса да бересиң. Я Алла, сен бербейм десең, бүткүл аалам берсе да жетишсиз болот. Я Алла, өзүңө тобокел кылганмын. Я Алла, өзүңдүн убадаңа таянып тобокел кылганмын. Я Алла, билесиң, өзүмдүн кызыкчылыгым үчүн гана ал жерде, өзүмдүн кызыкчылыгым үчүн гана ал жерден үйлүү болоюн деп ниет кылдым. Я Алла, ичинде канча максат, канча ниеттерим бар болчу жакшы. Я Алла, өзүң берүүчү, өзүң алуучусуң го. Я Алла, сен берем, сен чын жүрөктөн сурасаң, берем деген убадаңа таянып сурап жатам. Я Алла, ашарга жазылган канчалаган кардарлар бар, канчалаган майып үмүт кылгандар бар. Я Алла, өзүңдөн үмүт кылып, я Алла, жалгыз өзүңдөн үмүт кылып, я Алла, ошо Али Акбарды себепчи билип, бар акыркы тыйыныбызга чейин салганбыз. Я Алла, сен жардам бербесең, эч ким бере албайт. Я Алла, өзүң берүүчүсүң го, өзүң алуучусуң го. Я Алла, өзүң бере көр. Я Алла, Али Акбарды болгону себепчи кылып, өзүң бере көр. Я Алла, жакшы ишке себепчи кыла көр, өзүң берүүчүсүң. Я Алла, акыркы тыйыныбызга чейин ар ким ар кандай шартта акыркы тыйыныга чейин салган. Я Алла, өзүңдөн үмүт кылып салган. Я Алла, өзүңдөн үмүт кылып, я Алла, үйлүү болобуз деген ойдо салган. Я Алла, берүүчү, жалгыз гана өзүңсүң го. Я Алла, өзүңдөн гана суранабыз. Я Алла, өзүңдөн гана суранабыз. Я Алла, болгон инсандардын жүрөгүнө ыйман берип, ошолорду себепчи кыла көр. Я Алла, ар ким ар кандай шартта акыркы тыйынын салган. Я Алла, өзүң билүүчүсүң го. Я Алла, өзүң билүүчү затсың го, туура жолдон адаштыра көрбө. Я Алла, инсандардын жүрөгүнө ыйман бер, ыйман бер. Я Алла, мен ишенем, сен берүүчү затсың. Я Алла, просто баарыбызды кандайдыр бир кичине кыйынчылык менен жана ошол үй жугуштуу, татыктуу болуп, кадырлашыбызды, сыйлашыбыз үчүн бир аз сыноо берип атасың. Я Алла, сыноогунан өткөрүп, я Алла, үйлүү кылчы, баарыбызды үйлүү кылчы. Я Алла, ушул ашарга жазылган ар бир карыздарды, я Алла, канча үмүттө жазылды, канча акыркы тыйынын берип жазылгандар көп. Я Алла, өзүң билгүүчүсүң го. Я Алла, өзүң мээримдүү затсың, баарыбызга үйлүү кылчы, баарыбызды үйлүү кылчы. Я Алла, жоктон барды жараткан өзүңсүң, сен кааласаң, бүткүл аалам каршы чыкса да, берүүчү затсың. Я Алла, Pardon. үйлүү кылчы, баарыбызды үйлүү кылчы. Я Алла, жүрөктөрүбүзгө ыйман берчи, билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү, Аллахым, өзүң кечире көрчү. Я Алла, кечиримдүү, ырайымдуу затсың го, туура жолунан адаштыра көрбөчү. Я Алла, туура жолунан адаштыра көрбөчү. Я Алла, субхана раббика раббил иззати амма ясифун ва саламун алал мурсалин вальхамдулиллахи раббил аламин. Амин. Я Алла.